Ассалому алейкум, «Эки бала» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздер менен «Верный» деген магазин тууралуу маалымат бөлүшкүм келип жатат. «Верный» деген магазинге кантип орношуу, айлык акысы кандай, графиги кандай, условиялары кандай дегендей. Биринчиден, орношуунун эки жолу бар: через компаниялар аркылуу же түзмө түз магазин менен орношсоңор болот. Биринчиден, ортомчу компаниялар аркылуу кирем десеңиздер, аларды интернет сайттардан жана Авитодан тапсаңыздар болот. Мындай компаниялар менен орношуунун өзүнүн кемчиликтери бар. Айта кетсем, айлык акыңар азыраак болот, трудовой стажыңар жок болот. Эмне дегенде, силер деген самозанятый, гражданский договор менен иштеп каласыздар да. Мисалы үчүн, официальный трудовой договор менен кирип иштесеңиздер, саатына 200 рубльдан, а если ортомчу компаниялар менен иштеген болсо, ал 190, 180, ар кайсы компания өзүнүн ар кандай ставкасын коет. И жылына төлөнүп берчү отпускаңыздар да жок болот. Ошондуктан мен сиздерге сунуштап кетмекчимин: түзмө түз магазинге барып, директоруна кирип, ошол жерден жумушка орношсоңуз, өзүңүзгө көп плюс болот. Эмне дегенде, берки компаниялардай болуп тиги Москванын ичинде өздөрүнүн офисине чакырбайт, сразу эле ошол магазиндин ичинен эле, ошол жерден договор түзүп, ошол жерден түзмө түз орношосуздар. Түзмө түз жумушка орношкондун өзүнүн артыкчылыктары: биринчиден, жылына 28 күн төлөнүп берилчү отпуск берилет. Экинчиден, трудовой стажыңар өсүп кете берет. Үчүнчүдөн, айлык акыңар так жана убагында аласыздар да. Ал эми жумуштун графиги боюнча 2-2, 12 сааттан иштесеңиздер болот же болбосо 5-2, 9 сааттан иштесеңиздер болот. Ошондуктан ал өзүңүздүн тандооңузга жараша болот. Жумуш убактысында кандай жумуштарды кылабыз? Эркек кишилер булар товарлар келгенде түшүрүп, складка жыйып, овощи, фрукты жана суусундуктарды карайт, товарларды тизип жыйнашат. Ал эми аял кишилер болсо, бул молочный продукцияларды кассада отурушат көбүнчө, анан товарлардын ценниктерин ошол аял кишилер карайт. Кассада иштөө боюнча айтып кетмекчимин: кассада эркек кишилер деле турат. Бул жерде залды да карайсыңар, кассага дагы барып турасыздар да. Кассаны үйрөнүш абдан оңой экен. Кассаны үйрөнүш бир 15-20 мүнөт убакыт алат, кичине компьютерди колдонгонду билсеңиздер. Кассада отуруп, ар бир товарды өткөзсөңүз, каждый товарга 9 копейкадан төлөнөт да. 200 рубль саатына айлыгыңыздан тышкары төлөнөт, бул премия катары кетет. 2-2 график менен иштегенде айына бир 30-33 миңге чейин алсаңыздар болот премия менен. Достор, бул кыскача видео маалыматыбыз соңуна келип жетти. Каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Сиздер канча лайк басып, комментарий жазсаңыз, ошончо жумуш издеп жүргөн мекендештерибиз көрүп, жумушка орношуп калат деген ниеттемин.